Саламатсыздарбы, урматтуу теле көрүүчүлөр. Илим жана турмуш телеберүүбүздүн кезектеги саны сиздердин назарыңыздарда. Биз өткөн жумада абдан кызыктуу форматта суу проблемасы жана гидроэнергетиканын перспективалары жөнүндө белгилүү окумуштуу академик Дүйшө Маматканов жагай менен маек курган болчубуз. Ошол маегибиздин экинчи чыгарылышы сиздердин назарыңыздарда. Экспортко да кетип атат да көбүнчө электр энергия. Ошол себептен кышында деген суу сакталат да. Суу сактап анан жайында баягы орошенияга берет да, орусча айткандачы. Ошол орошения кеткен кышында суу сакталып эметкен үчүн ошол себептен бизге жетпей калат да. Распределениясы бардыгы Өзбекстанда же болбосо Казакстанда турбайбы? Туурабы? Ошол боюнча бирок толугу менен камсыздаса болот да. Токтогул суу сакташыны билбейм, эмнеге сууну каяка кетип атат. Мурункудай завод фабрика жок. Ушу население эле пайдаланып атат, башка эчтеке кылбай атат. Ошонун дагы азыр бизде мисалы 120-130 болду экен. 220 болдун акчасын алат. Мен түшүнбөйм ушул каягына кетип атат. Азыркы тургундардын потреблениясын эч кандай ущерб кылбай, тургай келечекте укум-тукумдун потребдесин сакташ керек. Анан биз ошол принципке кирип, анан жанагы механизмин изилдеп, анан жазып, эки методикаларын иштеп баштадык. Ошондо мына ушул 4 облуста азыр жана 475 миң сугарылса, кийин ошол 1 миллион 300 миң гектар жерге жеткирсе болот экен. Эми ал калганы биздин укум-тукумдун жери. Жери бар, суусу жок. Ошон үчүн биз ан жерден жанагы 4 миллиард кубометр суу берет 4 облуска. 4 эмес, эгер ошондо жанагы сууга алсак 13 миллиард суу керек экен. Мына ушул принципти колдош керек дагы, сууну кайра бөлүштүрүш керек деп. Анан мына ушу менен маселелердин баарын көтөрүп чыктык. Бирок биздин өкмөт эч кандай эчтеке кыла албай койду, себеби аракет кылган жок. Мына ошол жанагы 1994-жылы самы Кызыл Ордодо 5 президент чогулуп, анан ошондо сөз кылып, биздин жазгандар боюнча. Алардын маселесин баягы биз даярдашыбыз керек экен, даярдаганда сууну кайра бөлүштүрүш керектиги дегенди кийиттик, ал болсо такыр маселе калбай калды, мен каршы чыгып туруп алдым да. Анан ошо менен ошол 96-жылы жазды ушул суу системаларын пайдаланууну жакшырталы дагы, сууну кайра бөлүүнүн стратегиясын иштеп чыгалы деп. Анан ошондо мына биреки биз иштеп, дагы анан өкмөткө бердик. Өкмөт эч кайда берген жок. Муну закон боюнча ошол өзү 5 мамлекеттин чечими боюнча ушулар иштеп чыксын деген, анан 97-жылы чейин бүткүлө деп. 96-жылы биз бүтүп бердик. Анан андан ары эч жылбай койду да. Ошо менен өз суубузду өзүбүз иче албайбыз азыр. Өз суубузга өзүбүз ээ эмеспиз. Анан муну жакшы пайдалана албайбыз да. Мына ушул арал проблемалары, мына биреки могу жерде Санкт-Петербургда суу жана базар деген боюнча конференция өткөрүп, ошол жерден көпчүлүктүн биз эле эмес, Россия, 5 ошол борбордук азиялык мамлекеттердин представителдери болуп отуруп, анан кабыл алып, ошол жерде баарын кабыл алдык да. Эми ошол мунун баарын айткан себебим, илим вообще экономика өндүрүштүн алдында жүрүш керек. Даяр болуш керек. Ансыз эч кандай бирдемени пландаштырып, аны өстүргөнгө болбойт. Илимий негизи жок болсо. Анан биз баягы 20 жыл чуркап жүрүп эптеп ассак, эми кой ошого жараша илим менен камдап берели деп биз өзүбүз ойлоп, обычно башка институттарда ким докторский жасам десе ошонун тейманы алып кетет деги, бизде андай болбойт да, бар ошол бир тейманы алабызда, Кыргызстан үчүн эмне керек? Ушул керек деп анан ушунун баарынан иштеп даярдап берсек, биздин илибизге
Eç kандай kızıkkan hökümet yok, mamleket yok. Жазбаған жерimiz de жоқ 20 жылдан бері. Президент барын жазабыз, өзіңіз білесіздер. Мына азыр 5-ші президент иштеп атат. Ар бир президент келгенде эле бизде приоритетный направление бул суу, анан гидроэнергетика дейт, андан эчтеке жок. Тынчып эле калышат. Агай, сиздердин айтканыңыздар, прогнозуңуздар бүгүнкү күндө өтө керек экендигин сезип атпайсызбы? Мына датка кемин эмесин сиздер сунуш кылгансыздар. Мен ошондо айткам, ошону куруш керек. Эми ал мына ушуну куруш керек деп биз аракет кылган жокпуз, себеби кура албайт, акчасы жок. Ошон үчүн окшон эле биз суу аркылуу алсак болот деп анан тиги кошуналарга киргенбиз да. Баарын эсептеп бергенсиздер. Эми бул деле ошол идея, биздин идеялар, муну ошондо башташ керек болчу. Эгерде ошондо бу биздин өкмөт, мамлекет жакшы киришип, мен себеби киришпеген мен ушундай деп эсептеймин. Мен ошо кездеги Өзбекстандын, Казакстандын деле депутаттар менен сүйлөштүм. Анан окумуштуулар менен деле сүйлөштүм. Буларды көрсөм айтат, байке сиздин айткан совершенно туура дейт. Бербейсиңер жазып дейт. А бизге бербейт. Анан силер бербесеңер биз кайдан айтат? Саясий эрк болуш керек. Саясий эрк керек экен да, эрк керек экен. Ошол эрк болбой калды, ошон үчүн мен чоңдормо да жаман көрүп жүрөм, дайым эле телевидение, радио, тигибидан эле критикалайм. Булар жазсаң окубайт, сокур. Булар радиодон сүйлөсөң укпайт, дүлөйт, телевизордон айтсаң көрбөйт, көзү токул дегенге чейин эле барып атат. Дүйшөн Аканович, эми ушунча болуп калды, Бореке жогорку нарын ГЭСтердин курулушу жөнүндө айтып берсеңиз, алардын канчалык пайдалуулугу бар бизге, же болбосо ага чейинки эле ресурстарыбыз жете беле, токтогул ГЭСи? Эми жанагы датка кемин курулбай, өз электр энергиябызды өзүбүз пайдалана албагандан кийин кайсы бир мына биздин немеде очередность строительство деп коет. Ошонун жанагы кайсынысын биринчи куруш керек, кайсынысы эффект берет. Эми бизде курган электр станциянын баары азыр эффект бере албайт. Бере албайт. Азыр курабыз деп аткандар. Курабыз дегендердин баары анча эффект бербейт. Себеби аны куруш үчүн потребительдер керектөөчүлөр болуш керек. Энергия ёмкий бизде ишканалар жок. Аны куруп алган менен ал ордун басыш керек да. Анан тиги жанагыдай мен дегенде айттым да, очередное строительство деген муну эсептебей анан эле камбаратаны курабыз дейт. Камбаратаны эми ал кандай болот эми билбейм, акча берип атат, курабыз дейт, курат го. Бирок кредит менен. Анда экинчи жагы бар да. Аны төлөш керек. Анан эми мына азыр эми аны айтып келгенине канча жыл болду? Көп жыл болду. Мына Россия акча беребиз дегени 2 жыл болду. Мына подготовительный иш жүрүп атат дейт, эми ал төсү түзөлөт, технико-экономический негиздөөсү иштелип бүтөлөт. Ал 1-2 жылда бүтөт. 10 жыл курат. Анан азыркы эсеп боюнча жанагы керектөөчүлөр жок болгон 25 жылда ордун басат каражат. Ошо менен 40 жыл өтүп кетет экен, 40 жылдан кийин орустар анан бизге өткөрүп берет аны. 40 жылдан кийин эмне болот? Эми ал акчанын бекери жери жок да, ошол 40 жылдан кийинки биздин жаштар төлөш керек да. Булардын баары көз өтүп кетет. Ошон үчүн байкаш керек эле да. Мен ошон үчүн эми эмне кылсак деп отуруп анан экспорт маселесин жасай албайбыз эми гидроэнергетика. Эми экспорт бул башка жолдорун айтып аткандырсыздар, окуп атат. Экспорт дейт да, мына 2-3 жыл болуп кетти го, тиги Пакистан, Афганистан, анан Тажикстан, Кыргызстан президенттери чогулуп, Тажикстан аркылуу Афганистан, Пакистанга сатабыз дейт да. Сатабыз деп анан жана Каса 1000 деген программаны алып алышып, анан неметкен эйма делем айтпагандан кийин кеч билип калдым да. Анан алган делени мен жаздым, правительствого жаздым, президентке жаздым. Бул болбогон жумуш. Бул өзүбүз баягы орус айткандай көлөчкө отургузуш. Муну ойлонуш керек. Себеби мына азыр тажиктер Рогун деген кесин куруп атат. Абдан чоң. Токтогулдан 3 эсе. Кыргызстан азыр болгон 13 миллиард
kilovat çıksa elektroenergiya işlep çıksa жалгыз рогун иштейт ошону. Анан алып бүткөндөн кийин тажиктер өзүнүн энергиясы жайнап атса өзүнүкүн сатат да биздикин сатабы. Бизде деле ушундай болгон мисалы тиги тажиктерге электроэнергия берели деп алардан акчасын алып анан берели дегенде Өзбекстан биздики перегружен тигиде өткөрбөй койгон. Мына ушундай болот да анан. Ошон үчүн Каса программасынан биз эч нерсе утпайт экенбиз да. Эми аны бул өзү утпайбыз, иштебей да калышы мүмкүн. Мен аны эми азыр биз ошону да жаздык да. Мен ошону да жазып президентке дагы Жантөре Сатыбалдиевичке да жазып, анан мындай сунуш кийирдик. Мен анткени Кытайлар менен иштешип жүрөм да. Кытайлар азыр Бейжиңден Турпанга чейин линия электропередач курду. Bizde жанагы эле 500 деп атпайбы, 500 аларга 750 миң. Чоң. Анысы ушул 17-жыл Кашкарга барат. Кашкарга барат. Анан Кашкардан ары жанагы Каракорум жолу деген бар. Ошон 250 километр. Биягы Афганистан, биягы Пакистан, биягы Индия. Анан с удовольствием Кытайлар алат дагы ошол экспорт жасасак болот. Бирок жеткирбей эле Кытай баарын сатып алышы мүмкүн. Себеби Кытайда электроэнергиянын 82% жылуулук электр станциясы иштеп чыгат. 82%. Жайкысын эң чоң электроэнергия жетишпейт. Ал жанагы жылуу электрдин көпчүлүгү иштебейт. Себеби жайкысын жанагы бууга потребность жок. Ысык сууга потребность жок, иштебей калат. А биз суу болсо жайкысын бар. Алар суу да болсун алат. Ошон үчүн Кытайга куруш керек. Кытайга куруш керек деп Кытайлар менен сүйлөшсөм, о Кудай жалгабайт беле дейт. Алар анан ошону да жазып. Каржы маселесин да алар чечмек да, эми? Бекер куруп беребиз, өзүбүз алабыздан кени деп ататсамы. Анан ошо менен буякка тияк жазсам дагы Алмазбек Шаршенович түшүндү окшойт, жана өзүнүн стратегиясына кийирди. Окудум мен дагы. Кийирди. А бирок өкмөт кийирбей атат. Ана былтыр мына тиги Алмаз Атамбаев Кытайга барганда алардын жана өкмөт мамлекет башчысы Худзен Тавайтты, давайте Сары жазды иштеп баштайлы чогулуп куралы десе, ушунчукпай койду. Былтыр алардын премьер-министри келип, биздин премьерге кирип, "Ой, давайте ушу Сары жазды баштайлы" десе, бул эми караш керек экен, бул рабочий группа түзүш керек экен деп эмгиче эчтеке жок. Эмгиче эчтеке жок. Күнү академиядагы встреча болгону Сары жазды ошол карап атабыз, сизге жетелекпиз деп койду, а беркин унчуккан жок. Анан кийин бедики КСТШ дегенди, ал международный соглашение, алар тажиктер өткөрүүгө милдеттүү деген сыяктуу айтат. Ал убактылуу нерсе да, ал убактылуу нерсе. Ошондой эле болсун, болбосо. Анан эми Сары жаздын өзү жанагы бизде эми Камбар атанын белгисиз эми жогорку кеңеш өткөрбөйбү. Жанагы беркинен аз кыйын деле азыр чан-чамчы кереги жок болчу. Анан биз ошон үчүн Сары жазды изилдеп, анан Сары жазды изилдеп барсак ушул жерге чоң электр станцияны курубуз керек экен. Сары гидроресурсу туура келеби? Эң туура келет ошол. Анан мен ошон үчүн Кытайга барып доклад жасап, аларды түшүндүрүп, момундай пайда табасыңар. Биринчиден ошо электр энергияны аласыңар. Экинчиден Сары жазда Мерзбахыр деген көл бар. Туруп эле ушинтип эле жырылып эле агып чыгат. Анан кичинекей суу ошо 1800 кубометр секундтан агат. Анан Кытайдын жерин барын каптап кетет. Анан ошону капталбай калат. Андан ал жерде жөнгө салсак суу аласыңар. Ооба, эгерде ошо Сары жаз курулуп калса, анда транспортный связь пайда болуп калат. Биздин түп менен тиги ак суу тупиковый болбойт, транзитный болуп калат. Инфраструктура пайда болот. Анан эми путевкасы барлар ошо жерде мындай келсе 2 саат, 2,5 саатты ысык көлгө кирип келет. Анан бизге да туризм маселеси чечилет. Биздин Министерство иностранных дел менен тиги Министерство энергетики ошол Шылтоо таба жерде
кен бар екен, кенді қаптап қалады екен. Айдоянты бар екен, айдоянты. Ажер ешқандай айдоянты жоқ. Ал весный мерзлатта топоздан башқа ештеңе жоқ. Ел басы жайқысын барады. Кичине анча-мынча жайыттардан өтеді, аны ал кичинеледі. Эми ошондо курсак 640 000 киловатт болгон 2 станцияны бизге курсак болот экен. Анткени чогуу куруп атабыз да. А бир станциянын суу сактагычын дамбасын бизге куруп, анайын 21 километр казып барып Кытайдан станцияны көрсө как раз токтогулдай болот экен. 1 миллион 100 000. 1 миллион. Эми ошого 3 миллиард доллар кетет экен, берел азыр куруп беребиз деп. Тиги Гадиан деген энергетик корпорациясы чуркап жүрөт, министерство суу чарбасы чуркап жүрөт, экономикасы чуркап жүрөт. Бизди күн чыкпайт да. Абдан чоң экспорт маселеси чечилмей экен өзү үчүн. Акча түшмөй экен. Кыргыз меми эгер сары жаз болуп калса, биринчиден жанагы токтогул тыглардын экспорту чечилет. Алар бекер электр энергия берет. Анан ал болсо ал жанагы биздин Кумтөрдүн ар жагында да аксыйраптыр. Ошодо жанагы 3 кошкон калай кени бар, вольфрам, молибден бар. Мурун курулуп келип иштебей калган. Жанындагы бекер электрден дүркүрөп өсөтөлөт. Бул стратегиялык мааниси бар. Ошондой. Ооба. Анан ошолордун менен анын баары эми ушул 20 жылдан бери айтыруу бар болуп жүрөбүз. Эми баягы окумуштуу болгондон кийин иштеп элге пайда келтирсемби дейсиң. Анан эми пайдалуу көрүнүп турат, атаң көзүм түгүрү кезинде көрүп калсамбы дейсиң. Анан эми эчтеке жок, ошо менен отурабыз эми. Бирок Кудайдан үмүтүбүз чоң болот го деп. Эми андан башка дагы биз неме көп нерселерди чечип сунуш кылдык. Мына мисалы Куланак өрөөнүндө 5000 гектар жер сугарылат. 5000 гектар жер сугарыш үчүн жанагы нарындан 24 метр бийиктикке насос менен соордуруп чыгып, анан 4 миллион киловатт саат электр энергияны сатып алат соордуруш үчүн. Анан ошонун андан ары сугарат. А биз ошону карап көрүп чечип, жанагы ат башыны буруп койсо болот экен. Дарыяныбы? Не, ат башы кээси бар эмеспи? Ошонун эле астынан эле мындай канал казып кетсе 8 километрге жетпейт экен. Куланак өрөөнү өз агып келген суу менен дүркүрөп, суу кенен болуп калмак экен да. Андан башка дагы жана 5000 гектар эмес, болгон да 2000 гектар жер өздөштүрсө болот экен. 7000ге жеткирсе болот экен. Анан жанагы насос турган жерге кайра калган сууну түшүрсө 13 000 киловатт саат электр энергиясын иштеп чыга болот экен. Анан ошо Куланак дүркүрөп өскөн атат да. Өз агып келген суу менен сугарып, даже электр энергиясын өз пайдаланып өз сатса болот экен. Мына муну берсек дагы эптеп атып, 10 чакты жыл болуп кетти муну бергенибизге. Анан эптеп отуруп, мында бир 5-6 жыл мурун 280 миллион сом берип, ошонун теориясын жазгыла дептир. Ал акчаны департамент водный хозяйство берип койсо, энергетикалардын бизге кереги жок деп, каналын проектировать энергетика иштелбейт. Ошо менен бул дагы токтоп отурат. Мындан башка дагы бир мынабу ошо Кумтөрдүн бери жагында Арабел суу деген бар. Арабел суу ошол нарынга куят. Кыргызстанга пайдасы жок. Нарындан деле биз деле көп ичпейбиз. Мына Токтогулдан кийин ошо Токтогулга келген нарындын суусун 2% алабыз. 2%. Ошон үчүн Токтогул суу сактагыч керек. То есть суу аз, суу көп деген деле болбойт. Анан ошол Арабел сууну бери карай буруш үчүн 1 километр жерди баягы направлен вызрыв менен канал казып койсо эле Жетөгүздүн Жууку деген суусу бар, Сары Дарканын ортосу. Ошого өзү кирип кетет экен. 1 километр. Эми аны жана Кумтөр жанында турат, ошолорго бир жардам бергиле десе, алар өзлөрү техникасы жайнап атат, куруп берип коет. Ашарынын. Ошо бияка келсек, ошо Жуукуга 400 киловаттан болгон 3 электр станцияны курсак болот экен. Чакан 1200 киловатт. Андан башка ошол жерге тиги суу сактагыч куруп, ары карай Саруу менен алып кетип Ырдыкка чейин 34 километр канал курса,
ошол жерден бир 15 000 гектарга чейин жер өздөштүрөт экенбиз. Ошол жерде жетөгүз деген жалаң эми азыр экологически чистый сельхозпродукция деген балекет да бар. Любой мамлекет сатып алат. Алар жана экспорт жасаса укмуш эле болгон турат да. Эми анын 6000 гектар жери, значит, жаңы жер өздөштүрүп, анан 9000 гектар жери баягы суу чала жеткен жерлерде. Эми ошондо жетөгүз району негизги айыл чарба ушундай немеси болуп калмакта. Биз мына азыр суу аз келатат, электр энергия өчүрөбүз деген эле бир. Мурундагы бир неметип, гезитке жазып андан кийин көп айтпай калды эле, мурун эсиңерде бар бекен, саат сайын канча суу бар Токтогулда деп берип атып, андан кийин учпай калып, эми кайра баштады. Эми ошол суу аз келатат, суу аз болуп атат деген сөз болбош керек да. Болбош керек. Себеби ошол Токтогулду именно ошол суу азбы, көппү, суу жетишет, ушуну жеткириш керек деп курганда. Эгерде суу аз боло турган болсо, анда ошого жараша суу сактагычтагы сууну сактап туруш керек. 3 жылга, 5 жылга үчүн. Ошон үчүн ал тиги орус айтканда водохранилище многолетнего регулирования. То есть көп жылдык жөнгө салчу. Эгерде мына келечекте 3-4-5 жыл суу көп келет экен десе, анда жыл сайын сууну эметип орун бошотуп туруш керек да. Эми ошол жерде ошол Токтогул кезинде неме болуш керек? Илимий негизделген диспетчерский правила управления деп коет. Андай жок азыр. Андай жок, жана эле бир чиновник ач десе ачат, бир чиновник жап десе жабат ошону. Эмне болуп атканын билбейбиз. Негизи мына бу датка кеминди куруп алсак, аны ошол тетиги Караболго чейин узартып койсо, ошо Баткенден Караболго чейин ички линия электр передачабыз болмакта, ошонун баары эле алым сындырмак биздин маселебиз чечип коймок. Чечип коймок. Урматтуу Дүйшөн Матканович, эми мынакей суу проблемасы канчалык терең илим экендигин мына биздин теле көрүүчүлөргө эң жөнөкөй сөз менен жеткирдиңиз. Өз чынында мындай маалымат боло элек болчу. Мен ойлойм, дагы көп суроолор түшөт теле көрүүчүлөрдөн, көп аягында кызыгуулар болот. Биз сиз менен ошо редакциянын ушундай бир планы бар. Тез жолугуп турсак окшойт агай. Бул күздө дагы бир проблема жөнүндө айтып берсеңиз, сизге чындын соолук каалап, институтуңуздун кызматкерлеринин баарына ийгилик, илимий жетишкендиктер болсун. Чоң рахмат. Рахмат. Урматтуу теле көрүүчүлөр, биз Илим жана турмуш теле берүүбүздүн алкагында сиздер менен суу проблемасы жана гидроэнергетика маселелери боюнча белгилүү окумуштуу академик Дүйшөн Маматканович менен аңгемелештик. Эфирден жолукканча саламатта болуңуздар.